Kochki Tela деген укалоо борборун тартып көрсөтөбүз. Бул жагында өзүнчө массаж бөлмөсү экен да. Ого, бияг эмне? Романтичный го. Мына агабыз жир кап массаж алып аттыр. Канча иш болду экен чекен? Ака, иштер жакшыбы? Жүз болуп атасызбы? Bol atat, ben gelgen şu açılgandan beri gel atam. Barış da sonun kusatken. Duş besplatlı eken toğanda. Masajdan kiyin, uçuz cezdele cuğunup, bana toyga olsa toyga, cumuşka olsa o cumuşka kete bir etkisi. Assalamu alaikum hurmattu tez kavar kanalının görücüleri. Kadırma mekendeşler, salamatsızlar be. Kutbanda okudunuzdur minin. Oştun salam aytabız sizlerge. Bugün Oş şaarının tak ortosu Aravanskide can açılıp iştey baştagan Tochki Tela degen ukaloo borborun tartıp körsötöbüz. Mına uşul darekte açılıptır tuugandar. Massajnyy center Tochki Tela. Uşul dareke kele beresizdir. Men sizlerge daregin tak düşündürüp koyayın. Mına ul köçe Oştogo Gaparaytiv köçesü. Aravanskiden tetigi jerden Gülbazar'dın canındağı Svetofor'dan Joğoru jüresizdir. Sulayman To Zapadny tarapka. Bulcakta Pajarny var. Andan ötkönden kiyim bulcerde ayaldama. Ayaldamanın ele mangdayınan bir 10 metr joğarakta caygaşkan dal uşul cerde turat duğanlar. Tochki Tela ukalo borboru. Uşul dareke keleverestir bulcağında Emir degen market caygaşkan. Jürümüzdür. Bulcerde menedjer Ecekeus var. Aizrek degen. Экранга түшүүнү каалаган жок. Экран артында биздин суроолорго жооп берет. Биз жаң ачылган массаж борборун ички шарттарын сиздерге көрсөтүп беребиз. Саламатсызбы, кандайсыз? Саламатсызбы. Жакшысызбы? Бул жерде өзүңүз болот экен, са, ресепшн. Экран артында, урматтуу мекендештер, Айзерек деген кызыбыз турат, микрофонду бергенбиз. Азыр суроолорго жооп берет, экөлөп көрсөтүп беребиз. Саламатсызбы? Саламатчылык, куш. Кандайсыз? Жакшы. İşti başladığınızlar. Jaŋa ele açılıpsızlar da, he? Ova, biz açılganıbızga 3 gün boldu. Aha. 3 gün boldu. Bul jer lechebno-ozdoravitelnyy massajny tsentr. Aha. Bul jerde obshiy oşol lechebnyy massajdardyn türlörü jasalat. Girgende ele mına reseptionda massaj jasoonun, ukaloonun preskuranty bar eken, ha? Baalary qancha, türlörü qanday bolot? Uşularda da bir mınday basa belgilep aytıp koysoŋuz başında. Qanday massajdyn türlörü bar? Oho! Kanca bir 30 türü var şu anda. Bizde mesela lokalne zonu bu ar bir organga mesela başka şeyne voratnikoy zonuğa. Aha. Kol organdarga koluna ile jasa alam dep kelse oşol organda türlörü bar. Ha. Paketnyy uslugi bar bol jerde. Bular 300 som, 400 som, 350 som, 500 som, 700 som şunday bolot kela bölük bölük bolsa. Oo, ar birin bası bar a bol jerde bolsa. Мисалы спина менен колуна алса болот, спина менен бутуна алса болот, жок мен общий албайм дегендер да болот да, убактым тар дегендер болсо, мына 40 минут ошо акчасына карап өздөрүнүн дененин эки органын ала турган болсо, анда ошо 500 сом, 400 сомдон 700, 800 сомго чейин болот экен, а? Баасы. Бул массаждарчы? Бул жерде бизде общий телага, общий телага жасалган бир 20га жакын түрү бар бул жерде. Общий классический, точечный баягы метаболизмди жакшыртуу үчүн, общий баягы ашказандын, ички органдардын жакшы иштеши үчүн бул биз точечный массажды сунуш кылабыз. Андан кийин лимфодренажный баягы отек болуп, почкасында проблема болсо, ушул лимфодренажный баягы арыктайм деген аял кишилер болсо тоже мындай ашыкча сууларды кетирет. Ошого жакшы огненный мол, огненный массаж. Баягы палатенца менен жаап алып, спирт менен үстүнө от коюп массаж кыла беле, огненный деген. Ошол да, э? Ооба, ошол массаждын түрү. Бул огненный массажда биз баягы мышечный воспаленияны, суук дегендер болсо, колун бутум какшап ооруйт дегендер болсо, ошолорго сунуш кылабыз. Спортивный бул баягы тренировкага барган биздин спортсмендер, фитнеске барган айымдар үчүн деле жасалат. Бул именно баягы мышцадагы вибрация түрүндө жасалган спортивный массаж. Паназиатский бул баягы тайский массаж сыяктуу. Бул жерде тайский массаж дагы бар. Ал растяжка, йога массаж деп аталат. Баанычный бар экен, э? Баанычный массаж тоже ошол спинадагы воспаление болсо, баягы жел туруп калыптыр дегендер болсо, баанычный массаж жасалат.
Midoy deyip. Midoy bu. Тайский. Гүкен де антистресс дейт. Бу массаждың түрлері көп тұр, бай ба? Ола. Алат десе классический лечебный баяғы общий массаждарды алып жүре беріп тұр бізде біз ше. Беркілерін де бір алып көріш керек екен, а? Массаждың түрлері көп. Мысалы, мол жерде медовый массаж бұл баяғы остеохондроз көйінше отырып іштегендерге, машинада отырып іштегендерге, ошол адамдарға жасалат. А мол банычныйга дагы бир сөздү кошуп айтып кетсем, баягы көбүнчө машина айдагандар баягы жай мезгилинде колун чыгарып алып айдап кетишет го. Ошондо баягы колуна суук тийип, мо триггерные точки деп коет, ошол жерлеринде суук тийгенде биз банычный массаж именно баягы триггерные точкидеги главный каналды басып бошотуп, анан банка койсок, ошол колуна тийген сууктар ошол жактан чыгат. Демек түшүнүктүү. Булардын баасы 1000 сомдон башталат экен, а? Ооба, 1000 сомдон башталып, ошол 1,5 000 чейинки массаждын түрлөрүн алсаңыздар болот. Болот. Анда массаж каналдарыңыздарды бир катар тааныштырып койсоңуз, мынау эмне бая массаж кыла турган майлар ба? Биздин массаж жасала турган майлар, булар атайын ошол массаж жасалуучу майлар болуп эсептелинет. Мына оливковый, роза менен, женщина менен бул жерде ошол ар бир майдын өзүнүн булар мындай плюс жери плотный май эмес да, баягы денеге прям жармашып калып кетчүчү. Мындай биз арчыгандан кийин уже кийимин кийип кетсе болот. Боло берет дегиз, а? Жакшы экен. Анда жүрүңүз. Ушул жерден келип, администратор кыздарга акчасын төлөп, анан жазылып кире берет экен бизде, а? Ооба. А бул жерде бир аз күтүү орундугу бар экен. Ооба, бул жерде. Кана, бисмиллахиррахманиррахим. Бул жерде мурда башка бир магазин болчу эле. Муну вообще башкача кылып ремонт кылып, жаңы кылып ачыпсыздар го, э? Эй, жаңы ремонт. Канча массаж канасы бар? Бизде азыр 4 бөлмө бар. 4 бөлмө. Мына яктарда да бүт массаж каналары экен да булар, а? Азыр массаж жүрүп атабы? Мына якта массаж жүрүп атып тур, а? Азыр бул жерде массаж жасалат. Кирип көрсөк болобу экен уруксат менен? Саламатсыздарбы? Так, массаж мына агабыз жыргап аткан турбайбы, э? Сонун экен, э. Бул жерде азыр бизде медовый массаж жасалат атат, ошол именно остеохондрозго деп айтпадымбы? Остеохондрозду ошол бир курста биринчи шейный воротников, экинчи күнү кайра медовый болуп очередь менен 10 күн бир курс алынат. Ошондо баягы мол жери отуруп иштегендерге, машина айдап иштегендерге, негизи эле ушул адамдын көп терс энергиялары ушул далысында болот дагы, далысына көп оор келет да. Ошондо жардам берчү массаждын түрү. А бир массажга канча убакыт кетет? Мисалы, ар бир классический массаж бизде 1 саат жасалат. 1 саат. Бул медовый массажда мисалы жөн эле мёд менен чапкылап коюп, биз тузду чыгарып коебуз дей албайбыз, себеби ар бир адамдын организми биринчи келип массаж жасалып, организм даярдалып, андан кийин гана мёд менен туз чыгарабыз. Кандай кеңеш бересиздер? Мисалы, баягы бир жерде отуруп иштегендер, сидящий образ жизнинде иштегендер канча убакта бир массаж алып турганы жакшы? Адис катары. Мисалы, невропатологко барып, сизде остеохондроз бар деп сөзсүз массажистке направление берет. Медикаментозный лечение алат, плюс массажга сөзсүз түрдө жазат. Ошондо биз ошол бир курска 10 күнгө келүүсүн айтып кеңеш беребиз. Андан кийин ошол 3-4 айда, 6 айда алса болот кийинки курсту. Сөзсүз гана ооруганда эмес, баягы профилактика үчүн дагы, адам баягы кан айлануусун, иммунитетин жакшырткан үчүн сөзсүз мындай өзүнүн ден соолугуна кам көрүп алып турса болот. Азыр эми бул медовый массаж дененин кайсы жерлеринде жасалат? Бул ошол шейный воротниковый. Медовый массаждын негизи түрлөрү бар. Баягы колунда, тизесинде туз болсо, ошолорду дагы, ошолор үчүн дагы жасалып, баягы адамдарга жардам беребиз. Жакшы. Мына агабыз жыргап массаж алып аттыр. Канчанчы жолу келиш экен? Ака, иштер жакшыбы? Жыргап атасызбы? Болот атабы? Болот атам. Мен келген ушу ачылгандан бери келип атам. Вообще сонун кылышат экен. Жыргап атасыз. Суук өттү. Башка массаждарга да барам. Суук өттү, эмне болду? Жок, менде остеохондроз бар. Бир жерде отуруп иштейт окшойсуз, а? Компьютерде көп отурам. Банкта иштейм да. Аллах таалам ден соолук берсин. Сиз алып көрүңчү, анан биз да Кудай буюрса бир массажды алалы, э? Кечке машинада жүрө берип биз дагы. Жана эжекебиз айткандай, жайында алыс жактарга жүрөбүз, аягы көлгө барабыз, биягы Таласка барабыз, Бишкекке барабыз, биягы Баткенге чейин барабыз, машинадан колду чыгарып жүрө берип, бир жак мүрөлөрүбүз ал тартышып калып атат да. Ошого да болот да эми, массаж алсак болот да, эжеке? Ооба, ошол массаж айтпадымбы, баягы точкаларды, именно точкаларды обработка кылып, басып, ар биринин өзүнүн
ыкмалары бар. Кийинки массаж кабинеттериңизди да көрүп коёлу. Бул жерде канча адис иштейсиздер өзү массаж кылган? Бул жерде азыр жаңы ачылганына байланыштуу бизде азыр 3 массажист бар. Бизде ар бирибизде мисалы менде медицинский образование бар. 2-3 жылдан ашык опыт работы. Опыт менен иштейбиз. Азыр пока ошол 3 массажист уже клиенттерди алып иштеп атабыз. Иштеп атасыздар. Жакшы. А бул 3-чү массаж бөлмөсү экен, а? 3-чү бөлмө. Жарык, түнч, ыңгайлуу. Жаңы. Анан жылуу экен, а, массаж каналарыңызда. Ооба, бизде ар бир баягы клиенттердин ыңгайлуу болуш үчүн клиенттерге тёплый пол установка болгон. Тёплый пол плюс баягы массажда чечинип жатып алат эмес, ошон үчүн мындай жылуу болсун деп. Шарт түзүп берген. Тёплый пол кылгансыздарбы, э? Ооба, бул жерде тёплый пол. Коридорлордо жылуу экен, э? Коридорлордо да тёплый пол. А массаж алыш үчүн эмне ала келиш керек? Сиздерден мисалы полотенца, чачык, мына халат палаттар берилеби же өзү үйүнөн ала келиш керекпи? Жок, жок, эч нерсе алып келбейт. Жөн гана мындай жакшы маанайда жакшы даярданып келсе, ошол гана жетиштүү. Бизде калган бүт бересиздер. Ооба, мёд, полотенца, халат, тапочки бары бар. Бардыгы бар. Ооба. Жакшы. Анда кийинки бөлмөнү көрөлү, э? Бул жагында өзүнчө массаж бөлмөсү экен да. Ого, биягы эмне? Романтичный го, э? Ошол тайский массаж, бул тайский массаждын түрү, ушундай атайын жасалган матраста жасалат. Бизде тайский массаж өзү кандай массаж алчы? Тайский массаж. Коркунучтуу эмеспи мындай? Эсе карсылдатып, курсулдатып дегендей дененин арака, бирака чойгулабайсыздарбы? Кандай массаж болот ошол? Йога массаж деп аталат. Ал именно баягы адамдын суставтарына, полностью сухожилияларына мындай чоюп жасайбыз да, андай коркунучтуу эмес бул массаждын түрү. Ал сиз айтып аткан коркунучтуу түрү бул мануальный массаж болуп эсептелинет, баягы сөөктөрдү бошотуп жеңилдетет. А бул именно тайский массаж, бул жай ыкма менен биз өзүбүз чоюп жасайбыз. Аны дагы мындай билген адам опыт менен жасаш керек. Ушундай шам жагылган атмосферада жасалат турбайбы? Ооба. Тынч деңиз. Биз адам анан дагы биздин бир плюс жерибиз, бул ар бир комнатада вытяжкалар орнотулган. Себеби ар бир адамдан кийин, ар бир кардардан кийин биз могул абаны тазалап турушубуз зарыл. Себеби баягы адамга массаж жасалганда шлактар, токсиндер воздухка чыгат. Ошол дагы кийинки адам кайра кирип эле биз клиент келди деп эле ала берсек, ал дагы клиентке, өзүбүз үчүн дагы ден соолугубузга зыян. Кийинки кардар жийиркенбеш керек. Ооба. Туурабы? Ооба. Жакшы. Бул да мына тайский массажды жасай турган бөлмө экен. А бул жак уборный турбайбы, э? Бул жакта бизде душ бар. Душтары менен. Ооба. Негизи массаждан кийин душ алса болобу, болбойбу? Массаждан кийин мисалы мен азыр жумушка барат элем сразу деген адамдар болот. Ошондой адамдарга ыңгайлуу болуш үчүн биз могул жерге бесплатный душту атайын шарт түзгөнбүз. Душ бесплатный. Себеби массажный центрлерде душ платный. Душ бесплатный экен, туугандар. Массаждан кийин ушул жерде эле жуунуп, анан тойго болсо тойго, жумушка болсо жумушка кете берет экенсиздер. Жолугушууга болсо жолугушууга, кафеге болсо кафеге. Кайсы жака болсо да кете берет экенсиздер. Биз бааларын айттык, массаждын түрлөрүн көрсөттүк, ички шарттарын көрсөттүк. Мына тажрыйбалуу адистер иштейт экен бул жерде. Сиздер эми окуп, сертификат алып, муну үйрөнгөн адистерсиздер да? Ооба, биздин ар бир үстүн диплом сертификатыбыз. Бар. Бар, ооба. Саат канчадан канчага чейин келсек болот? Эрте мененки 10:00, кечки 10:00 чейин биздин эшибиз ар дайым ачык болот. Суббота, воскресенье күндөрү дагы иштейбиз. Бул ошол мёд менен туз чыгарып аткан учуру. Туздар чыгып атабы, а? Азыр. Ооба. Өзү алеге мына акамдагы эмеси арка даалысы, мына моюндары буканыкындай болуп калыптыр өзүчү. Ака, көп отурат окшойсуз, а, компьютерде? Ошо банкта иштейбиз деп Асия Хандросу алыптыз да. Аллах тааланы шүгүр. Бул Асия Хандрос азыр негизи көп эле адамдарда бар. Себеби азыр телефон карайбыз. Менде да бар. Баягы студенттерде көп болот. Китеп окуп, башын кечке салып отурса, телефон көп карагандан, ошо отуруп иштегенден көп болот. Мен да ушул массажды алышым керек экен анда, э? Сиз дагы келип туруңуз, сиз дагы көп жактарга барып машина айдайм деп айтпадыңызбы? Ооба. Жакшы, мына
Негизи массажды алып туруш керек туугандар. Профилактика үчүндагы алдын ала кан айланууну жакшыртат, иммунитетти көтөрөт. Анан баягы дары ичпейт элем, мен дарысы жок лечение кылат элем дегендерге баягы точечный массаж деп айтып кетпедимби? İçinde oşol aşkazanda başka yerlerinde problem olsa oşol toçkalar menen masaj jasalıp lechenie alsa bolot. А силерде келечекте эркек массажисттер болобу? Мисалы, кээ бир эркек адамдар бар, мырзалар. Ооба, бизде мен аял кишиге жасатпайт элем дегендер болуп калат да. Ооба, бизде андай массажист дагы бар, мануальный массажды дагы ошол эркек киши кылат, себеби баягы мануальный массаж аял кишилерге бир аз оорураак болуп калат да. Ошон үчүн бизде азыр бир эркек мырзабыз бар. Ал бар, мануальный массаж жасайт. Ооба, эркек кишилер только эркек кишиден алат элем дегендер болсо, ошол массажистке жазылса дагы болот. Түшүнүктүү. Атакул экен, мен дагы бир нерсени кошуп кетсем, бул жерде бизде баягындай подарочный сертификаттар дагы сатылат. Кандай подарочный сертификаттар? Ал подарочный сертификаттарды мисалы каалаган суммага өздөрүнүн жакындарына баягы майрамдардын алдынан белек катары апасына же бир туугандарына алып барып берсе, ошол сертификат менен бизге каалаган өзүнүн убактысында, өзүнүн ыңгайлуу убактысында келип массаж алып кетсе болот. Келип сертификат сатып алып, анан жакын адамдарынын туулган күнүнө белек катары алып барып тапшырып койсо болот экен да, э? Ооба. Майрамдарда. Телефон номерлериңиз иштейт, э? Ооба, бизде бул 3 номер тең иштейт. Instagram иштейт. Instagram баракчабыз бар, ошолорго байланышып, запись болуп, консультация алса болот. Кооператив көчөсү канча? 15. 15. Азирге жеке, мен сизге ийгилик каалайм. Рахмат, ишиңиздерде ийгиликтер боло берсин. Тапканыңыздарга береке. Мен анда да келип туруңуздар. Рахмат. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктаймын. Дарегин түшүндүңүздөр, ушул жерге келе бересиздер. Ошто Араванскийде Кооператив көчөсү 15, Сулайман тоонун астында. Аялдаманын пожарныйдын маңдайында, бир аз жогорагында, Эмир маркеттинин жанында.